Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Дон Кабар YouTube каналынын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? 8 ноябрь 2022 жыл, кечки курс валют, саат 16дан 40 мүнөт өтүп калды, туугандар. Бишкек шаары, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп беребиз. Анда эмесе баштадык. Лидер: доллар 83 сом 50 тыйын, евро 84 сом 40 тыйын, рубль 1348. Калган валюталарды көрүп алыңыз. Вариант плюс: бул жерде доллар 83,50, евро 84 сом, рубль 1347, тенге, юань. Калган валюталарды көрүп алыңыздар. Видеого сөзсүз түрдө лайк басып, бизде жаңы болуп жатсаңыз, катталып кетиңиз. Стимул Аскат: доллар 83,50, евро 84, рубль 1347. Бул обменкада доллар 83,50, евро 84, рубль 1348. Инвест: доллар 83,50, евро 84 сом 20 тыйын, рубль 1349. Банктарды тартпайсыңбы дейт бир туугандарыбыз, тууганыбыз, то есть банктар иштебей атат. Эртең менен тартканмын. Мынагу жазуулар турган жерде кичинекей галочка бар, ошону бассаңыз, банктарды көрөсүздөр. Айкүр акча алмашуу жайында доллар 83,50, евро 84, рубль 1 сом 35 тыйын. Туугандар, мынакей, рубль көтөрүлдү. Эки обменканы бир көрүңүздөр. Манистримде доллар 83,50, евро 84 сом 20 тыйын, рубль 1 сом 35 тыйын. Анын жанында эле Мурас: доллар 83,50, евро 84, рубль 1349. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын. Ой пикирлерди комментарийге жазып, сөзсүз түрдө каналды колдоо иретинде лайкты басып коюңуздар, туугандар. Башка бир туугандар да көрүп, алмаштырып алсын өзүлөрүнүн акчасын.